Энергетика системасын кризистин сазына ким батырган? Учурдагы президент Садыр Жапаровпы же мурдагы президент Алмазбек Атамбаевпы? Эми Кыргызстанда эт 680-700 сомдон асса аким, мэр, губернатор жалпысынан жергиликтүү жетекчилер түздөн-түз жооп берет. Бул боюнча Камчыбек Ташиев катуу эскертүү берди. Президенттин алдына бир эмес эки жолу мени ушул жумуштан алыңыз деп кирген Камчыбек Ташиев кыргыз-тажик чек арасын 5 жылда кантип чечкен. Gündeme жыйынтыктын бүгүнкү чыгарылышы мына ушундай орчундуу темаларды камтыйт. Студияда мен Азамат Абдиев, бизден алыстабаңыздар. Ишенбесеңер журналисттерди жиберип текшерип көргүлө. Энергетика министри Талайбек Ибраев Кыргызстанда бардык майнинг фирмалардын иши токтотулганын билдирди. Бул маалыматты өлкө башчысы расмий тастыктады. Бөркал десе баш алып, аша чапканды токтоткула. Президент Садыр Жапаров тынчтык мыйзамынын аткарылышы боюнча рейд уюштурган жетекчилерге, айрыкча Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлерине катуу эскертүү берди. Акыркы 5 жылда Кыргызстандын турак жай рыногунда баалар кескин кымбаттоодо. Өзгөчө Бишкек жана Ош шаарларында баалар 25-30% өскөн. Өтүп бара жаткан жумада мындан башка да кандай жаңылыктар жүз берди? Жума хроникасы кенен токтолсун. 10 ноябрь дүйшөмбү. Жогорку кеңешке мөөнөтүнөн мурда шайлоого үгүт иштери башталды. Шайлоого катышуу үчүн жалпы 467 талапкер катталган. Бишкекте президент Садыр Жапаровдун катышуусунда Дөрөн Өмүрзаков атындагы стадиондун кичи аренасы чоң салтанат менен ачылды. Сузактагы кайнар айылы ондогон жылдар бою таза сууга жетпей келет. Айыл тургундары көйгөй чечилбей жатканын айтып, бийликтен чара көрүүнү күтүшүүдө. Кышкы туризм үчүн Алматы менен Караколду байланыштырган авиа каттам жандырат. 11 ноябрь шейшембе. Чоң алайда чек ара кызматкерлерине арналган жаңы кызматтык батирлер пайдаланууга берилди. Ачылыш аземине УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Шайлоонун активдүү учуру башталды. Жалпы 507 талапкер 300 000 сомдон шайлоо күрөсүн төккөн. Бирок 467 жаран гана талапкер катары катталды. Экономика жана коммерция министрлиги Кыргызстанда эттин баасына киргизилген көзөмөлдү 2025 жылдын 31 декабрына чейин узартты. Кыргызстанда халал азыктарына коюлуучу талаптар күчөтүлөт. Эми айрым кошулмалар желатин жана азык-түлүк боекторунун келип чыгышы лабораториядан текшерүү талап кылынат. Бишкекте АСАГА полисин алгандарга камсыздандыруу төлөмдөрү жүргүзүлдү. 27 жаранга 2 миллион сомдон ашык каражат тапшырылды. 12 ноябрь шаршембе. Ишенбесеңер журналисттерди жиберип текшерип көргүлө. Энергетика министри Талайбек Ибраев Кыргызстанда бардык майнинг фермалардын иши токтотулганын билдирди. Акыркы 5 жылда Кыргызстандын турак жай рыногунда баалар кескин кымбаттоодо. Өзгөчө Бишкек менен Ош шаарларында баалар 25-30% өскөн. Ош шаардык муниципалдык инспекциясы укук бузуулар боюнча 258 протокол түзүп, 2 миллион сомдон ашык айыппул салган. Инспекция шаар аймагында күн сайын рейд өткөрүүдө. Үйгө муктаж өзгөн районунда 2 үй бүлө Камчыбек Ташиевдин колдоосу менен жаңы конушуна көчтү. Экөө тең учурда заманбап шарты бар турак жайда жашап жатышат. 13 ноябрь бейшембе. Садыр Жапаров Манас-Ордо улуттук комплексин реконструкциялоо ишин баштоого старт берип, Баластан балдар оюн зоок борборунун курулушуна капсула салды. Майнинг фермалар март айына чейин иштебейт. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жана энергетика министри Талайбек Ибраев өлкөдөгү энергетикадагы соңку кырдаалдарга байланыштуу маалымат беришти. Эми эт 680-700 сомдон ашса, аким, мэр, губернатор жалпысынан жергиликтүү жетекчилер түздөн-түз жооп берет. Бул боюнча Камчыбек Ташиев катуу эскертүү берди. Манас шаарында Манас Кап 2025 эл аралык футбол мелдеши старт алды. Кыргызстандын олимпиадалык курамасы Бахрейн курамасын 2-1 эсебинде жеңди. Чүй облусунун Малтабар айылында дагы бир жаңы футбол аянтчасы ачылды. Элет жаштарынын кубанычында чек жок. 14 ноябрь жума. Бөркал десе баш алып аша чапканды токтоткула. Президент Садыр Жапаров тынчтык мыйзамынын аткарылышы боюнча рейд уюштурган жетекчилерге, айрыкча Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлерине катуу эскертүү берди. Талас облусунун инфраструктурасын жакшыртуу үчүн турукташтыруу фондунан 1 миллиард сом бөлүнгөн. Ош шаарында эттин баасын көзөмөлдөө боюнча күчөтүлгөн рейд жүрүп жатат. Талапка баш ийбегендерге айыппул салынып, соода жайлары жабылат. Сокулукта Таштандыдан жаңы көрүлгөн ымыркайдын сөөгү табылды. Шектүү катары 23 жаштагы кыз кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди.
Кыргызстандын энергетика тармагы кризиске кептелген аз келгенсип, бул жылы топтолгон суунун аздыгы алдыдагы кычырган кыштын оор болорунан кабар берип турат. Электр жарыгына болгон чектөөлөр коомчулукта күнөө кимде деген суроонун айланасындагы талкууну ортого салды. Бул талкуу жөнөкөй жарандардын нааразычылыгы менен эле чектелип калган жери жок. Тагыраагы учурдагы президент Садыр Жапаровду, мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди, жада калса энергетика министри Таалайбек Ибраевди ачык дебат талаасына сүйрөп чыкты. Талкуудан тактык жаралат демекчи, кимдин убагында, ким кандай ката кетирди, бардык жагдайлар ачыкка чыгып отурат. Ошентип, жарыктын кризиси же жарыктын жаңылануу доору деп айтабызбы? Айтор, бул кырдаал саясий кагылыштарга жол ачты. Чындык ким тарапта? Энергетикалык көз карансыздыкка жетүү үчүн бизге эмне керек? Жөн гана сөз эмес, конкреттүү иштер жана жаңыланууга үмүт барбы? Бул суроолордун тегерегинде апта ичиндеги маанилүү окуяларды топтоштурган Күндөмү жыйынтык программасында дал ушул актуалдуу маселенин түпкү тамырын талдап көрөлү. Эч жерде атайылап свет өчпөйт. Атамбайдын убагында деле светтер өчкөн, азыр деле өчүп атат. Өчөбү деп коркконсуңар, өчпөйлө баарыңар аман эсен менин маңдайымда турасың. Свет маселеси кыш келген сайын болот bizde. Свет Кудайга шүгүр жетишет. Бул майнинг өчүп турган убакта да бизде мындай чыкканда генерациябыз жетпей атат. Март айынын аягына чейин бир дагы майнинг фермалары иштебейт. Өлкөдө электр энергиясына болгон чектөөлөр киргизилип, акылдуу эсептегичтер аркылуу кубаттуулук чектелгенден бери энергетика тармагы акыркы аптанын негизги темасына айланды. Бул жагдай мурдагы жана азыркы бийликтин ортосундагы ачык жана курч саясий талкууга себеп болду. Президент Садыр Жапаров энергетикалык кризиске мурдагы бийлик башындагылардын ийри долбоорлору ишке ашырылбагандыгын күнөөлөсө, экс-президент Алмазбек Атамбаев өзүнүн тушунда тагыраагы 2017 Кыргызстан энергетикалык көз карандысыздыкка жеткен деп жооп кайтарды. Саясий кагылыштарга кептеген бул кырдаал тууралуу башынан тизмектеп айтып берели. Алмазбек Атамбаев Фейсбуктагы кайрылуусунда датка кемин линиясынын курулушу Кыргызстанды коңшу мамлекеттердин транзитине болгон көз карандысыздыктан куткарганын жана Бишкек жебин модернизациялоо, Токтогул ГЭСин реабилитациялоо иштери башталганын белгилеген. Ал өз доорундагы абалды азыркы абалга салыштырууга болбойт деген пикирин билдирди. Мен 2017 жылга келгенде өлкө Токтогул суу сактагычындагы суунун деңгээлинен көз карандылыктан чыга алганына, 2017-2018 жылдары биз электр энергиясынын импортун толугу менен токтотконуна сыймыктанчумун. Муну мен Кыргызстан өзүнүн энергетикалык көз карандысыздыгын алган учур деп атачумун. Ошондуктан азыркы энергетикалык абалды көрүп, өлкөнү 2010 жылдын жазындагы абалга кантип кайра жеткирип коюуга болоорун түшүнүү кыйын. Учурда чет өлкөдө жүргөн мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Фейсбуктагы расмий баракчасы аркылуу президент Садыр Жапаровдун кайрылуусуна расмий жообу дал ушундай башталган. Ал өзүнүн президенттик 2011-2017 жылдарда энергетикалык көйгөйлөр түп тамыры менен чечилген деп эсептейт. Атамбаевдин айтымында датка кемин линиясынын курулушу Кыргызстанды Казакстан менен Өзбекстандын транзитине болгон көз карандысыздыктан куткарган. Токтогул ГЭСинин реабилитациялоо жана Бишкек жебин модернизациялоо менен 300 мегаватт кошумча кубаттуулук иштери башталган. Ошентип 2017 жылы энергетикалык көз карандысыздыкка жетиштик деген пикирин билдирген. 2010 жылдан кийинки мезгилде датка кемин жогорку чыңалуудагы электр берүү линиясы жана датка подстанциясы курулуп ишке берилди. Бул бүгүн суверендүү энергетика деп аталып жаткан түшүнүккө негиз берген биздин энергетикалык көз карандысыздыгыбыздын өзөгү. Мурун биздин 4,5 миллиард киловатт саатка чейинки электр энергиябыз кошуналардын түйүндөрү аркылуу транзит болуп өткөн. Ошол үчүн Кыргызстан жыл сайын Өзбекстанга 8 миллион долларга чукул акча төлөп, Казакстанга болсо 5-6-7 миллион долларлык электр энергиясын берчү. Мындан тышкары, Казак тарап транзит акысынын жылдык көлөмүн 30-33 миллион долларга чейин көтөрүүнү пландап жаткан. Демек, келечекте биз өз электр энергиябызды өз колубуз менен өткөрүү үчүн эле жылына 38-41 миллион долларга чейин жоготмокпуз. Коомчулукту дүрбөткөн Атамбаевдин билдирүүсүндөгү дагы бир маанилүү жагдай Кыргызстандагы майнинг фермалардын ишмердүүлүгү болду. Өлкө энергетикалык кризисте турганда майнингдин иштөөсүнө жол берилгендиги үчүн учурдагы бийликке сынын айтты. Бул билдирүүдөн кийин Кыргызстанда иштеп жаткан 2 майнинг фермалардын ишмердүүлүгү жазга чейин токтотулду. Бул тууралуу Минкап төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев өлкөдөгү соңку жагдайлар тууралуу маек берип жатып маалымдады. Төраганын айтымында
Мындай чечимди энергетика министри Таалайбек Ибраев менен биргеликте кабыл алышкан. Кыргыз Республикасынын территориясында март айынын аягына чейин бир дагы майнинг фермалары иштебейт. Эгерде кимдир бирөө майнинг фермасын кошконго аракет кыла турган болсо, каттуу жазага тартыласыңар. Бул бир. Экинчиден, бардык мамлекеттик органдар, министрликтер, ведомстволор, мекеме ишканалар кечки саат 6-дан кийин мекеме ишканалардын толук бойдон электр энергиясын өчүргүлө. Себеби кээ бир министрликке кирсең түнү менен кондиционерлер иштеп турат. Кыргызстанда келишим менен иштеп жаткан эки майнинг фермалары бар. Энергетика министри Таалайбек Ибраевдин маалыматында бул фермалар электр энергияны Орусиядан алат. Алар иштеп баштаган 2023 жылдан бери транзит үчүн Кыргызстан улуттук электр тармактарына жалпы 22 миллион сом каражат төккөн. Өзүңөр көрүп атасыңар, только ушул майнингтерге кетип атат. Мындайча айтканда, ошол коомчулукка биз көрсөтөлү, мына бул майнинг өчүп турган убакта да бизде мындайча айтканда генерациябыз жетпей атат. Ошону элдин баары ойлоп атат, ошо электрдин ошо жака кетти деп. Жок, кеткен жок. Мына мындайча айтканда, кыргыздар айтканда, ач кулактан тыч кулак өчүп тургула деп. Өчтүк, бүттү, өчүрүп салдык. Жок, бүгүнкү күндө. Жанагы Саларкойн майнинг фермасы буларга эң негизгиси электр энергиясын сатуучу болуп, Россия мамлекетинин Интеррао компаниясы болуп эсептелет. Андан сатып алган электр энергиясын Саларкойн компаниясы Казакстанда Кегок компаниясы аркылуу транзит аркылуу андан кийин бизге түшөт ал электр энергия, национальный электрический сет деп коет. Ошого транзит аркылуу өтүп туруп, Орус мамлекетинен сатып алган электр энергиясын бизге транзит аркылуу алып өтүп туруп, анан пайдаланышат. Бизге бул кандай транзит жана кызмат үчүн эле төлөнгөн акчадан баш тартып, ошол алып өткөн электр энергиясын токтоттук. Мына азыр ошо СК1, СК2 деген өчүргүчтөрдү өчүрүп, пломбуларды бастык. Элде жанагындай суроо талап болбосун деп. Отключить Шервелл 35 СК1, проверить отключаем положение. Вас понял, отключаю Шервелл 35 СК1. Бул экинчи линейный разделителге кошуп атабыз азыр СК1 линейный разделитель өчүк, азыр экинчиге уже пломба басабыз азыр. Жогоруда айтылгандай, экс-президент Алмазбек Атамбаевдин дооматтарына жооп кайтарган энергетика министри Таалайбек Ибраевдин соңку маалыматтарынан кийин президент Садыр Жапаров кайрадан Кабар маалымат агенттиги аркылуу маек берди. Ал Атамбаевдин бийлигинин тушунда энергетика тармагы сазга батырылган деп мурдагы жетекчиликти айыптады. Президент сандык фактыларды келтирип, 2010 жылдан 2020 жылга чейинки 10 эле жылда карыз 123 миллиард сомго жеткен. Бул 1 миллиард 323 миллион доллар деп, муну банкроттук деп атады. Ошондой эле ал Бишкек жепти модернизациялоодо 386 миллион долларга 2 эле меш жаңыланганын жана 111 миллион доллар коррупциялык жол менен желип кеткенин кайталап белгиледи. Бул деген сөз сазга тизесине эмес, кекиртегине да эмес, чекесине чейин батырган деген сөз. Энергия системабыз банкрот болуп калган. Энергия компаниянын кызматкерлерине банктан үстөгү менен кредит алып, эмгек акы берип калат деген эмне деген маңкуртчулук. Мындай жорукту дүйнөдө эң артта калган мамлекеттер деле кылбаса керек. Мисалы 2010 жылдан 2020 жылга чейин РСК банктан 201 миллион сом үстөгү менен кредит алып, баса белгилеп айтам, болгондо дагы үстөгү менен алып энергетика тармагынын кызматкерлерине эмгек акы төлөп жүрүшкөн. Мен муну куру сөз менен айтып жаткан жокмун. Кагаздардын баары банктын жана энергетиктердин архивдеринде документалина турат. 2021 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин айлык акыларды төлөө үчүн деп биз банктан 1 тыйын алган жокпуз. Тескерисинче 2021 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин 137 миллиард сом карыздын 112 миллиард сомун жаап өттүк. Калган 25 миллиард сом карызын эмдиги жылы жаап өтөбүз. Энергия системабызда 2020 жылга чейин коррупция, ар кандай жеке кызыкчылыктагы урлук схемалар бар болчу. Биз анын баарын талкалап жок кылдык.
Азыр ал жакта схема, урлук деген жок. Ошол үчүн тездик менен карыздарынан кутулуп келе жатышат. 2027-жылы Кудай буйруса биринчи жолу кирешеге чыга башташат. Президент Жапаров ошондой эле энергетикалык тартыштыкка күнөөлүү деп айтылып жаткан майнинг фермалары тууралуу кеңири түшүндүрмө да берди. Ал азыркы бийликтин көзөмөлүндө 2 гана майнинг ферма иштегенин айтып, алардын бири Орусиядан импортталган энергияны колдонсо, экинчиси Камбарата 2 ГЭСинин буга чейин жоготууга учурап келген 30 мегаватт кубаттуулугун гана алып жатканын билдирди. Президент бул фермалар мамлекетке транзиттик пайда алып келгенин, андан тышкары алар инвестициялык милдеттенмелердин алкагында жаңы трансформаторларды жана 92 километр жаңы аба чуалгыларын куруп жатканын айтты. Жапаров алардын иши убактылуу токтотулганын, бирок мамлекет үчүн пайдалуу бул долбоорлор суук кеткенден кийин гана иштей турганын билдирди. Биз ар бир жасап жаткан ишибизди жети эмес, 70 өлчөп бир кесип атабыз. Мамлекетке зыян келчү иштерден дароо баш тартабыз. Бул майнинг мамлекетибиз үчүн болуп көрбөгөндөй пайдалуу иш. Себеби 4-5 жылдан кийин майнингдагы жаңы салынган трансформаторлор менен 92 километр жаңы линиядагы мамлекеттин менчигине өтөт. Линиялар азыр деле мамлекеттикке. Демек бул майнинг кимдир бирөөлөрдүн же министр менен менин кызыкчылыгым үчүн эмес. Мамлекеттин, элдин кызыкчылыгы үчүн иштеп жатат. Азыр депутаттыкка талапкерлер да майнингтерди айтып чыгып хайп кармай башташты. Иштин түпкү тамырын билбегенден кийин мурдуңарды тыкпагыла деп эскерте кетет элем. Мен жогоруда мамлекетке кандай пайда алып келет экенин айттым. Азыр мурдакы бийликтегилердей болуп чөнтөкөй иштеген эч ким жок. Чөнтөкөй иштеген чиновниктердин тапканын кайра кайтарып кызматын алып атабыз. Мунун баарын эл көрүп турат. Албетте көрүп, билип туруп эле көргүсү келбегендер да бар. Бирок алар саналуу эле деп ойлойм. Бир чети андайларда болуп турушу керек. Кой аксагы менен 1000 деп коет эмеспизби? Бизде демократия. Демек азыр 2 эле майнинг ферма иштеп атат экен да. Ооба, ал 2 майнингден мамлекетибиз миллиондогон пайда көрүп жатканыбызга карабай, экөөнү тең убактылуу жаптык. Кеминдеги майнингти калтырып койсок болмок. Анткени ал Россиядан импорт кылып келген өзүнүн энергиясы менен иштеп жаткан. Бирок аны да убактылуу токтоп тургула деп сурандык. Президенттин айтымында энергетикалык карызды жабуу жана жаңы курулуштарды ишке ашыруу менен тармакты саздан чыгарууга аракет кылууда. Ал 2022-2025 жылдары 28 ГЭСти ишке киргизүүнүн жана Токтогул ГЭСинин 4-агрегаторун жаңылоонун аяктап жатканын маалымдады. Ошондой эле 2028 жылы Камбарата 2-нин 2-агрегаты жана Каракечи жылуулук электр станциясы ишке киргенде гана кышкы дефицит жабылат деп болжолдоп жатат. Мунун баарын жамандагандай болуп калбайын деп ушул күнгө чейин айтпай жүрдүм эле. Бекназаров айткандай өзүңөр айттырып атасыңар да. Буга чейин бир дагы экс-президенттердин атын атабадым эле. Анда санда эле тарыхыбызга өткөн кеткен кемчилдиктерди жалпылап айтып койгонум болбосо, эми мындан ары свет, майнинг, тышкы карыз, күбөлүк деген маселелер боюнча маек алганы келбегиле. Бул маселелер боюнча эч кимге маек бербейм, жооп да бербейм. Саясий талкуулар бир нече убакытка созулса да, эксперттердин жана элдин талабы бир: жаңы ГЭСтер, туруктуу жарык жана энергетикалык көз карандысыздык. Өлкө 2026 жылга 25 ГЭС курууну жана Камбарата 1 ГЭСин курууну баштоону пландап жатат. Анткени энергетикалык кризистин түпкү себеби эскирген инфраструктура, коррупция жана өсүп жаткан керектөөгө жооп бере албаган кубаттуулуктун жетишсиздигинде. Мындан ары саясий талкууларды карап отура бербей, биз муну тарых деп кабыл алып, алдыга умтулушубуз керектигин эксперттер белгилейт. Ар бир президент өзүнүн мөөнөтүндө Кыргызстандын энергетикалык көз карандысыздыгын камсыз кылууга милдеттүү. Ар бири жок дегенде бир чоң ГЭС куруп же ишке киргизип, конкреттүү иш аракеттерди көрүшү зарыл деп белгиленет. Бул 30 жылдын ичинде деле боло берген ушундай чектөөлөр, свет маселеси кыш келген сайын болот bizde. Буга чейин деле билесиңер, Бакиттин убагында деле тезектергиле деген, Атамбаевдин убагында деле светтер өчкөн, азыр деле өчүп атат. Бул тарыхый факты да, муну эч ким жокко чыгара албайт. Муну бир гана жолу бар, катар жана каскат ГЭС салынмайынча бул маселе чечилбейт. Ошон үчүн акыйлашып отура бербей, акча таап, инвестор алып келип, жылга 5 жылда бирден ГЭСти салып отурушубуз керек. Башка жол жок, бир эле жол бар да. Ошону келген президенттин баары билиш керек.
кийинки 50 жыл 100 жыл келе турган президент дагы келери менен кес салыш керек. Жыл сайын электр энергиясына болгон таңкыстыктын дагы бир себеби катары өлкөдө жаңылануулардын болушу, жаңы өндүрүш ишканалардын ишке кириши, турак жайлардын көбөйүшү муктаждыкты жогорулатууда дешет адистер. Бирок аны чечүүнүн жолдору да бар. Энергетика боюнча эксперт Жаныбек Кулумбетов энергияны үнөмдөөнүн бардык мүмкүнчүлүктөрүн ишке ашыруу менен ага жетишсе болоорун белгилейт. Ал эми азыркы убакта кечки күндө жарыктандыруу үчүн мекемелердеги электр энергияны азыраак пайдалануу мүмкүнчүлүгү бул эми керек электр энергияны толук жеткирүүгө шарт түзүүнүн бир варианты. Себеби бизде жарыктандырууга кеткен энергияны LED лампочкаларды көбүрөөк пайдалануу менен 80%га чейин азайтуу мүмкүнчүлүгү бар. Эгерде ошондой эле азыраак пайдаланган деңгээлде кереги жок учурда өчүрүп турсак, муну энергия менеджмент деп айтып коебуз. Ошондо чыгып аткан азыр энергияны толук деңгээлде пайдалануу мүмкүнчүлүгү бар. Ошол эле эртең мененки тартыштыкта же болбосо кечки жанагы энергиянын көп пайдаланган учурларында болсо, бизде энергияны ошол эле берилип аткан деңгээлде толук пайдалануу мүмкүнчүлүгүн деле пайдалансак болот. Бул үчүн ошол убакта керектүү гана приборлорду иштетип, кереги жокторун кайра өчүрүп коюп алып эле ошол режимден ошол убактан өтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Эми бул бир жагы да. Белгилей кетсек, Кыргызстанда электр энергиясына убактылуу чектөө киргизилген. Анда эртең мененки жана кечки убактарда керектүү эң жогорку болгон маалда энергиянын кубаттуулугу 5 киловаттан 3 киловаттка чейин түшүрүлөт. Бул чектөө келерки жылдын 1-апрелде чейин күчүндө болот. Нурзада Сыдыкова, Октакыл Сумралиев, Күнтеми жыйынтык программасы үчүн. Кыргызстанда акыркы айларда эттин баасы кескин өсүп, эл арасында нааразычылыктар күчөгөнү ачуу чындык. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы 11 августтан тартып 90 күнгө эттин баасын 680-690 сом деп чектегенине карабастан, базарларда эттин килосу кеминде 700-750 сомдон, сөөгү жок сулпет 900 сомдон сатылууда. Өкмөт койгон чектөө менен реалдуу рыноктун ортосундагы айырмачылыктар бүгүнкү күндүн башкы маселесине айланды. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы ай сайын бир нече жолу рейдтерди өткөрүп, бааны көзөмөлдөп жатабыз дегени менен сезилээрлик жыйынтыктар да жок. Эл аралап жүргөн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев да бул маселеге өзү киришип, жергиликтүү бийликтин жоопкерчилигин катуу сынга алды. Ал баага көзөмөл жүргүзбөгөн губернатор, мэр, акимдер жоопко тартылаарын ачык эскертти. Мындай талапты уккан аткаминерлер жумшак крест сомдон айрылбайын деген өңүттө буту-бутуна тийбей чуркап, байма-бай рейдтерди уюштуруп, көзөмөл чараларды кайрадан күчөтүп турган чактары. Бир учурда улуу ойчулдар айтмакчы, эт болбосо чөпче, жуттан аман чыгасың деген заманды көрүү биздин бешенебизге буйруган экен. Ал эми карапайым элде бир эле суроо: эттин баасы качан түшөт? Бирок азырынча бул суроого так жооп жок. 720 сатылып атат. Антимонополия деген нерсе 0 иштеген жок. Жергиликтүү бийлик органдары жетекчилер жооп бересиңер. Акыркы күндөрдө 750ге чейин көтөрүлдү да. Азыр көп адамдар эт жебейт мисалы. Буга чейин регион телеканалы Манас шаарындагы базарларда жашыруун камера менен сурамжылоо жүргүзгөн. Анда сатуучулар этти белгиленген баада сатып жаткандай көрүнгөнү менен реалдуу баа такыр башка болуп чыкты. Эттин баасы канчадан? 700 сом. Сулпет 900 сом. Эттин баасы канча болду? 700 сом болду дечет. Сулпет канчадан? 850, 870 шаққандай же. Мала дарқы саны болса. Канчадан? 700-ден 730, 750-ге чейин. Эт канча сомдон? 700 сом. Мал этиби же кой этиби? Мал эти. Сулпет канчадан болуп атат? 900 сом. 720 сатылып атат. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы 11 августта эттин баасына 90 күндүк чектөө киргизип, 680-690 сом деп бекиткен. Бирок ушул чектөөгө карабастан базарлардагы баа кыйла айырмаланып, жарандар этти 700-750 сомдон сатып алып жатышкан. Антимонополия Жалал Абад облусунун аймагы чоң, кызматкерлер аз болгондуктан баанын жасалма көтөрүлүшүн аныктоо кыйын болуп жатканын билдирди. 700 сомдон 720 сомдон сатылып аткан учурлар болуп атат. Ал учурларда биз ошол сүрөткө тартып, ошол жеринен акт түзүп, ошол жерден протокол түзүп туруп, биз штрафтары түзүлүп атат. Ошолго албетте буларды кармаш өтө кыйын болуп атат бүгүнкү кезде. Бардыгын контроль кылыш оор болуп атат. Тем более биз областта 4 эле кызматкербиз, область боюнча мына чыгуулар болот. Биз мындай дегенде мындай баарына жетишүү өтө мындай сал кыйындыктар жаратып атат.
Сатуучулар болсо тескерисинче, этти өздөрү да 680 сомдон жогору баада сатып алаарын белгилеп, мамлекет бекиткен баада сатуу чыгымды жаппайт дешет. Алар малдын жана жем тоюттун наркы кескин көтөрүлүп, бул өз кезегинде эттин баасына түз таасир тийгизген айтышат. Тоют маселеси былтырга салыштырмалуу 2 есе кымбат. Ошонун эсебинен кымбат, границаларга өтүп атат, Өзбекстандар ачык, кетип атат баары. Анан кымбатта дыйкан кантип арзан сатсын? Сиздерге негизи кымбат баада келип атабы? Канчадан келет сиздерге? Кымбат баада келет бизге. Бизге азыр буканы 700 сомдон союп берип атат өзү. Баккан адамга деле актабайт атты жем чөптөрү кымбат. Былтыркы 12 сом, 13 сом арпалар азыр 27 сомдон сатып атат. 12-13 кебектер 25-26 сомдон сатып атат. БДПрестери кымбат, аларга деле туура түшүнүш керек. Мал базарды бир барып тарткыла. Анан ошол жерден тыянак чыгарасыңар. Негизи 680 сом деп бекитилген болчу да, андан ага сатсаңар актабай калабы? Жок, анан бизге жок болуп атат. Өзү биз 680ден алайлы десек, өзүбүзгө жок, аны кантип сатат? Базарга барып тирүүн сатып алсаң, андан кымбат түшөт экен. Таразага тартып алайын десең, аны баккан адам бербей атат. Эттен башка нерселер деле толтура кымбаттаган. Ошону деле көзөмөлдөп койсун да, антимонополия деген нерсе ноль иштеген жок. Мал базар кымбат. Кунажындар бар, алар арзан союлуп атат. Аны сойсок элдер жалып кылып атат да, катуу деп. Анан жемниклер союп атабыз, булар 700 сом союп атабыз да. 720 сатылып атат. 700 сом, 720. Негизи өзү малды кымбаттап атасыздар. Мал кымбат, мал базар кымбат болуп атат да. 680 еттер бар, алар май сары чыгып, аны клиенттер жалып кылып атат. Еттин кымбаттаганы Манас шаарынын тургундарына гана эмес, жалпы өлкө боюнча жарандарга таасир этүүдө. Базарларда эттен тышкары башка социалдык маанилүү азыктар да кымбаттап, үй бүлөлөрдүн күнүмдүк бюджетине олуттуу салмак кошулду. Айрымдары үчүн эт мурдагыдай күнүмдүк азык эмес, сейрек колдонулуучу тамакка айланып баратканын айтышат. Мен үчүн кымбатыраак, чуть-чуть кымбат, чуть хотя бы бир нормальный коюн эти деле, эмеси деле жалабатта вообще-то кымбат болот да, башка жерде нормальный салыштырсаң. Элдин чөтөңүнө оорураак кылат да эми. Пенсионерлердин наша пенсия вообще мизерный 6900 алабыз. Ошого кымбат. 500-550 болсо жакшы болот эле. Азыр көп адамдар эт жебейт мисалы. Кымбатчылык болуп атат. Мал арзан, көч кымбат. Анан продукты көп кымбаттап кетти. Көзөмөл кылыш керекпи? Көзөмөл албетте кылыш керек да. Көзөмөл кылбаса эл кыйналып атат да, арапайым кыйын эле болуп атат. Көп эт жебеген адамдар бар азыр. Кымбат болот, азыр 700-800 болгон. 700 алты ал жетти. Ишин арзандаса жакшы болмок. Көрүп атасыз, бардыгы жок, кымбат болуп атат. Эне заманга карап жашап атабыз да. Ама андай айтканда мен али өзүм жалгыз жашаймын, али эптеп эле жеткирип атам. Мына туядым, мына 300га алдым. Мына ошентип карныбыз тойбурабыз. Анча-мынча биз алып жешибиз мүмкүн. Бул жерде инвалидтер бар, пенсионныйлар бар, көп балалуулар бар. Өтө кымбат еттин баасы. Себеби өзүбүздө көпчүлүк эми 100 50%, 60% өзүбүздөн эт камсыз болот, бирок ошо бизге өтө кымбат. 680-ге чейин көтөрүлдү. Анан эми мына эки акыркы күндөрдө 750-ге чейин көтөрүлдү да. Ошо. 750ден алыппыз да ойдан. Ашингенде бизге жинде түшүрүп берселер жакшы болар да. Негизи буга чейин 730-дан 740-тан алып атканбыз. Бирок сен ар кандай болуп атат да? Элдин чөнтөгү өтө азыр аз да, жок да акча. Өзү базарларыбыз көтөрбөй атат. Өз билген немелерин коюп коюп атат бааларын. Бир күн барсак 720, бир күн барсак 750. 2 күндүн арасында эле кайра көтөрүлүп кетет да. Теледе немеден көрүп калдым YouTube'дан 900 сомго чейин чыккан жерлер бар эмиш, бирок каерде чыкканын анда эле белгилүү айтпап турат деле. Кече Ташиевдин маегин көрдүңүз да, талапты коюп атат. Коюп атат. Кандай карайсыз негизи элдин чөнтөгү? Туура эле да, өндүрүшкө карап туруп эле баа болуш керек. Анан кийин пайданы көздөп эле коюла бергенде ал жакшы болбойт да. Мындай оор жагдайдан кийин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев өлкө аймагындагы баанын өсүшү үчүн жооптуу жетекчилерди сынга алып, чектөөлөр аткарылбай жатканын ачык билдирди. Ал мындан ары бааны көзөмөлдөбөй койгон жетекчилер жоопко тартыларын эскертти. Бирок бүгүнкү күндө жергиликтүү бийлик органдары такыр карабай койгон. Алар өздөрүнүн жумуштарын аткарбастан бул нерсеге кайдыгерлик кылышкан. Ушул боюнча жергиликтүү бийлик органдарынын башчыларына мен кайрылып кетер элем, жана айтып кетер элем. Мындан ары базардагы баалардын кайсылар экөөндө болсо өсүшүнө, ошол өкмөт койгон
талаптарды токтомдордун аткарылбашына жергиликтүү бийлик органдары жетекчилер жооп бересиңер. Жооп бересиңер. Шылтоо болбойт. Эгерде кайсыл жерде эттин баасы 700 сомдон 680 сомдон жогору болуп кеткен болсо, ошол жердеги аким, мэр, губернатор түздөн-түз жооп бересиңер. Жана ошого силер кабинетте эле отура бербестен, жанагы ошол өзүңөрдүн жумушуңарды кылып жүрө бербестен элди аралаш керек. Базарга чыгыш керек, базар баасын көрүш керек. Ошол күндө ошол жерге өзүңөрдүн адамдарды коюш керек. Жана ошолордон маалыматтарды алып туруш керек. А силер болсо аны жасабай атасыңар. Айыл чарба илимдеринин доктору Жамин Акималиевдин пикиринде Ташиевдин жоопкерчилик жүктөгөнү туура кадам. Анын айтымында эттин чекене баасы ак ниетсиз ортомчуларга байланыштуу негизсиз көтөрүлгөн. Ар кандай жасалма үстөктөр баанын турукташпай жатышына негизги себеп болууда. Чекене баанын көтөрүлүшү жеткирүү үчүн жырындагы ак ниетсиз ортомчулардын аралашуусуна байланыштуу. Аны ачык айтканда биз спекулятивдик үстөк коюларга туш болуп жатабыз. Бул туура эмес. Анткени мындай ишкерлер малчылардын оор эмгегин тебелеп, жөнөкөй элдин эсебинен пайда көрүшөт. Алар инфляцияны күчөтүп, мамлекетке олуттуу зыян келтирүүдө. Менин оюмча, бул багытта катуу чаралар көрүлүшү керек. Эгерде биз ортомчуларды жойбосок, канча эт өндүрсөк да, баасы 900 сомдон төмөн болбойт. Эгерде фермалардагы эттин дүң баасы 450-500 сом болсо, базар эрежесине ылайык соода үстөгү 15%дан ашпашы керек. Демек, ортомчуларды четтетсек, эт дүкөндөрдө канча болушу мүмкүн? Өзүңөр эле эсептеп көргүлө. Алар менен күрөшүү зарыл. Керек болсо, кылмыш жоопкерчилигине тартуу керек. Анткени булар ишкер эмес, чыныгы спекулянттар. Мындай бизнес болбойт. Тасуучулардан сурадым. Эмне үчүн силер баш ийбейсиңер? Эмне үчүн кымбат сатасыңар? Десем айтат, бизге малды союп алып келип бергендер жогорку баада берип атат. А биз өзүбүздүн кызмат акыбызды кошуп атабыз. Ошо менен колдон колго өтүп анан кийин сатылат экен да бул. А мындай боло турган болсо, мамлекеттик касапкана ачып койбойт. Же болбосо жанагы элдин аялуу катмарлары деген бар. Ошолор үчүн атайын бөлөк магазин кылып, эт сата турган кылып койсо болбойбу? А эмне ишарат мына жергиликтүү бийлик ээлерин? Өкмөт болобу, аким болобу, мэрия болобу, ачсын өзүнүн аймагына. Ачып, элдин аянычтуу катмарлары үчүн ушул эт арзаныраак сатылсын деп бир элге борборуш керек да. 680 сом деп ал жерге элге жазып, таразаңызда ошондо турсун да, мына көрсөтүңүзчү. Анан аларга 680 деп койсо эле биротоло сөйт салып койгонсуз. Бааны илбейипсиз, кымбат сатып атыпсыз. Бул боюнча чара көрдү. Азыр жаап туруп, барып бааны чыгарып келип элиңиз. Атайын кызматтын төрагасынын билдирүүсүнөн кийин аймактарда баага болгон көзөмөл кыйла күчөтүлдү. Мисалы, Ош шаарындагы кезектеги текшерүү Арча кичи базарындагы эт саткан дүкөндөрдө өтүп, эрежени бузгандарга эскертүү жана айып пул салынды. Этти негизсиз кымбаттаткандарга дүкөндөрүн жабууга чейинки чаралар көрүлө турганы айтылды. Койдун эти деп 750 сом көрсөтөт. Койдун эти бирдей эле 680 сом. 10 сомдон 750 сомго чейин көтөрүп алышкан шаардын эттимасы. Бул боюнча азыр шаардын бардык аймактарында мэрибиз Жеңишбек Шермашевдин тапшырмасынын негизинде рейдтик иштер жүргүзүлүүдө. Бул негизги азыктардын түрү болгондуктан атайын токтом менен 680 сомдон ашыр боюнча уйдун да эти, койдун да эти чектөө киргизилген да. Эгерде ал талапты аткарбаса, буларды монополияга каршы кызматынан тийиштүү протоколдор толтурулуп, айыппулдар салып жатат. Ошону менен бирге биз муниципалдык базарда дагы жергиликтүү бийлик атайын эт сатылуучу мындай павильондорду уюштурдубуз. Мындан сырткары дагы кошумча ал жакта дагы жаңы павильон бүттү. Ошол ортодогу ортомчуларды, далдалчыларды ордун кыскартуу максатында, баасын төмөндөтүү максатында ошол фермерлерге, дыйкан фермерлерге да сунуштатабыз. Түз өздөрү келип, ортомчусуз эле келип, ошол жерде өздөрүнүн филиалдарын ачып, биздин муниципалдык базарларда, социалдык дүкөндөрдө, шаардын аймагындагы дүкөндөрдө дагы келип, ошол жерге эт азыктарын туруктуу баада сатуу боюнча түшүндүрүштерин жүргүзүп атабыз. Эмнеге мындай кымбат баада сатасыздар? Ушундай эле көзөмөл Жалал Абад облусунда да күчөтүлүп, облустун башчысы Тилек Текебаевдин тапшырмасы менен Манас шаарындагы бир нече соода жайларында мониторинг жүргүзүлдү. Бааны негизсиз көтөргөндөргө тиешелүү чаралар көрүлүп, айып пулдар салынды. Жалпысынан бардык район шаарларга биз да тапшырмаларды берип, эттин баасы 680 сомдон 700 сомго чейин
элдикки баада кармалып, элге ыңгайлуу шарт түзүлүшү керектиги боюнча тапшырмаларды бергенбиз. Ошонун алкагында биз кече күнү ушу Манас шаарына дагы өзүбүз ушул биз берген тапшырма кандай негизде аткарылып аткандыгы боюнча жерине чыгып карадык. Ал боюнча чынында супермаркеттерде баанын бир аз жогору болгондугу аныкталды. Ал боюнча жеринде антимонополия кызматы менен биргеликте ушул сатуучуларга карата айыппулдар салынды. Жалпысынан бул чектөө киргизилгенден бери 35 000 сомго жакын 11 протокол түзүлүп, айыппулдар салынды. Экономика жана коммерция министрлиги эттин баасына убактылуу мамлекеттик жөнгө салуу режими 2025 жылдын 31 декабрына чейин узартылганын кабарлады. Министрликтин маалыматы боюнча бул чара баанын мындан ары өсүп кетишине жол бербөө, алып сатарлык көрүнүштөрдү азайтуу жана эт рыногундагы кырдаалды турукташтыруу максатын көздөйт. Айбек Исабеков, Аклай Карабаева, Күндеми жыйынтык программасы үчүн. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Жоңалайдын Карамык айылына барып, жергиликтүү элге 5 жылдык өмүрүн, ден соолугун алган чек ара маселеси боюнча агынан жарылды. Атайын кызматтын башчысынын айтымында Кыргыз-Тажик чек арасы Кыргызстан койгон шарттар менен чечилди. Жыйындын жүрүшүндө генерал полковник чек ара маселесин чечүү президенттин башкы тапшырмасы болгонун баса белгилеп, мындан ары мекен чегинде талаш тартыш болбойт деген үмүтү бар экенин кошумчалады. Учурунда чек ара маселесин чечүүдө жетишээрлик тажрыйбасы болбосо да, бул тарыхый милдет анын мойнуна чоң ишенич менен жүктөлгөн болчу. Ташиев өз айтмакчы, президент Садыр Жапаровдун алдына бир эмес, 2 жолу барып, чек ара тууралуу толук маалыматы бар башка адамды комиссия жетекчиси кылууну суранган. Жок, бул ишти сен аягына чыгарасың, колуңдан келет деген мамлекет башчысы мындан 5 жыл мурун Ташиевди чек ара боюнча мамлекеттик комиссиянын башчысына дайындаганда жаңылган эмес экен. Мындай чечкиндүү кадамдарга азыр эмес, бир учурда тарых өзү татыктуу баасын берет. Мени ушул жумуштан алыңыз. Мамлекеттик комиссиянын башчылыгы боло албаймын. Иш жүрбөй калды. Мен тажиктер менен уруша берет экенмин. Мына тытыша берет экенмин. Өзбектер менен уруша берет экенмин деп отказ кылып бардым алдына. Барсам президент айтты, "Жок, андай болбойт. Сен аягына чыгарышың керек. Мындан ары Кудай буйрса, биз коңшуларыбыз менен Кытай, Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан мамлекеттери менен ынтымакта, ырашкерликте бири-бирибизге алакада жашайбыз. Анан достук айылым бери бирдиңер, өрүгүм калып кетти, талым калып кетти деп атышат. Өрүктү, талды, керек болсо үйдү дагы курса болот. Жер эле болсо. Узап бараткан бул аптада улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Чоңалай районундагы Карамык чек ара бекетинде чек ара кызматынын кызматкерлери үчүн жаңы кызматтык турак жай комплексинин расмий ачылышына катышып, аскер кызматкерлерине батирлердин ачкычтарын тапшырды. Жолдош төрага капитан Атыбек батирин алууга келди. Прапорщик Хадилов Каныбек. Атамекенге кызмат кылам. Рахмат. Келиңиз. Аксакал, келиңиз. Siz bilmiyorum, siz çoğunsuz bu kişilerden biraz sakalınız var ki siz açınız. Bismillahirrahmanirrahim. Жақсылықтар болсын, а? Анда генерал полковник Кыргызстан мындан ары чек ара тилкелеринде курал жаракты колдонуу тартибин өзгөртүп жатканын билдирди. Азыркы тапта баардык коңшу өлкөлөр менен чек арасы такталып бүткөнүн, мындан ары чек арада жаңжалдар болбойт деген үмүтү бар экенин кошумчалады. Эми башкача айтканда чек ара боюнча келишим толук мыйзамдуу күчүнө кирди. Болду. Чек ара бүттү Тажикстан менен. Эми жаңжал жок. Кудай кааласа. Баардыгы такталып бүттү. Кайсыл жер кимдики, мурда булар меники, бул дөбө меники, бул дөбө сеники деп уруш талаш боло берчү эле. Мындан ары эч кандай уруш талаш жок. Мындан ары бардык тарап билет. Кайсыл метр жер кимдики экенин, сантиметрине чейин өлчөп койдук. Анан кийин ошо чек араны чечип атканда, чек аранын кийинки муундарга ылайыктап. Азыркы муундар кээ бирлери жаман көрүшү мүмкүн. Ой, мен айылымдан чыгып кеттим, айылым таштадым, ой, мен айылым калып кетти, багым калып кетти, терегим калып кетти депчи. Бирок бул кийинки муундарга ылайыктуу болуп, туура жашаган үйүңдү таштап эле чыгып кеткенден бардыгы эле эме болот. Бирок ал жерди таштап, ал айылды таштап чыккан менен биз башка айылды алып атабыз. Ал айылды таштап кеткенибиз менен бизге ал айылдын бүгүнкү күндөгү азыркы географиялык маалда биздин чек аралардан алыс жайгашкан жана жалаң жанагыдай контрабанда,
туура эмес иштерди кылынган айылдарды биз аларга жакын айылдарды бердик дагы, өзүбүзгө жакын, өзүбүзгө керектүү айылдарды алдык. Чегара ансыз чечилбейт. Ансыз чечилбейт. Бардыгын эле ыраазы кылып кетиш кыйын экен. Бирок ошол мезгилде дагы бир жолу белгилеп айтайын, урматтуу эл журт, ушуну жакшылап түшүнүп алыңыздар. Себеби ар түрдүү сөздөр ар нерсе айтыла берет. Жанагы адамды жаман көргөндөр бар, жаман көрүп деле айта беришет. Жанагы кылган ишиңди деле ушу жаман нерсеге айландырып таштасам деген аракеттүүлөр бар, аларды деле айта беришет. Бирок негизги маселени биз Кыргызстандын, кыргыз мамлекетинин коюп келген шартына ылайыктап чечтик. Биздин шартта чечилди. Аны менен бирге Кыргызстан жана Тажикстандын чек арасы кыргыз тараптын шарттарынын негизинде чечилгенин белгиледи. Бул мамлекет башчы Садыр Жапаровдун башкы тапшырмасы болгонун эскертти. 2021 жылдан тартып, эки мамлекеттин өкмөттүк делегациялары чек араны тактоо иштерин жигердүү улантып, талаа, изилдөө жана камералдык жумуштарды жүргүзүүнүн натыйжасында төмөнгөдөй жыйынтыкка жетиштик. Андан кийин, урматтуу эл журт, мен жыйынтыгын азыр окуп берем, бирок ушуга жетишкенге чейинкини айтып коеюн. 2020 жылы күз айларында, октябрь айында, 6 октябрдан баштап, Садыр Нуркожоевичтин командасы биз бийликке келдик. 2020 жыл 6 октябрь болчу ошондо. Мына азыр 5 жылдан өтүп 6 жылга карап кетип атат. Келгенде эле Садыр Нуркожоевич баягы келгенде эле айтты, биз чек араны такташыбыз керек деп. Президентибиздин койгон негизги тапшырмасы болду, чек араларды тактап бүтмөйүнчө чыр чатак токтобойт. Кандай болсо да чек араны чечиш керек деп, ошол чек араларды тактоо боюнча мамлекеттик комиссиянын башына мени койгон. Ошол комиссиянын башында өзүң турасың дагы, ошол чек араны Өзбекстан, Тажикстан менен тактап бүтөсүн. Жана бүтүшүбүз керек, ошого аракет кылышыбыз керек деп. Бирок чек араны тактоо маалында билесиздер канчалаган өтө көп кыйынчылыктар болду. Өтө көп ызычуулар болду, конфликттер болду, куралдуу калышуулар болду. Көптөгөн адамдардын өмүрүнүн алып кетти. Кайгылуу окуялар болду, коштогон ар түрдүү окуялар болду. Ошолордун баарыны башыбыздан өткүзүп, акыры чек араны тактап бүттүк. Ошол эле учурда 30 жылдан бери чек ара маселеси Кыргызстан үчүн эң олуттуу көйгөйлөрдүн бири болуп келгендигин дагы бир ирет эске салды. Мындан улам чек ара аймактарда жашаган жай тургундар арасында бир катар кагылышуулар орун алып, андан көз жумгандар болгону да жашыруун эмес. Алгач атайын кызматтын башчысы бул көйгөйдү чечүү үчүн өлкө башчы Садыр Жапаровдон чек ара тууралуу толук маалыматы бар башка адамды комиссия жетекчиси кылууну суранганын, бирок өлкө башчы ал чечиши керек деп тапшырма бергенин кошумчалады. Мени ушул жумуштан алыңыз. Мамлекеттик комиссиянын башчылыгы боло албаймын. Иш жүрбөй калды. Мен тажиктер менен уруша берет экенмин. Мына тытыша берет экенмин. Өзбектер менен уруша берет экенмин деп отказ кылып бардым алдына. Барсам президент айтты, "Жок, андай болбойт. Сен аягына чыгарышың керек. Кыйынчылык бар, өтө кыйын. Бирок тур ушуну аягына чейин" деп президентибиз зордоп жүрүп, акыры ушун аягына чыгардык мына. То есть эми азыр болсо тим эле чек ара боюнча менден өткөн специалист жок болуп калды. Баарын көрүп, билип, өз колуң менен кармап, ушу ызычуу болуп жүрүп, баарын көрүп, билип калдык. Ошондуктан ушул кылган эмгегибиздин баардыгы биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин ошол койгон тапшырмасынын 2020 күздө койгон тапшырмасы мына 5 жылдан кийин быйыл аткарылып бүттү. Эми толук бойдон чек ара коопсуз болду. Мындан ары Кудай буйруса биз коңшуларыбыз менен Кытай, Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан мамлекеттери менен ынтымакта, ырашкерликте бири-бирибизге алакада жашайбыз. Агалайык азыркы тапта эң талаштуу болуп келген Кыргыз-Тажик чек арасы быйыл толук түрдө чечилген. Ушул жылы 13 мартта Бишкекте президенттик администрациянын ынтымак ордо имаратында Кыргызстан менен Тажикстандын мамлекеттик чек арасы жөнүндөгү келишимге эки өлкөнүн президенттери Садыр Жапаров менен Эмомали Рахман кол коюп, ал келишим тарыхый деп бааланган. Андан кийин чек арага зым тартуу иштери башталып, учурда уланууда. Эң негизгиси өзүбүздөн чыгарылган зымдар тартылып жатканы айтылды. Эми демаркациялоо иштери боюнча бүгүнкү күндө 114 гектар жер зым менен тартылып бүттү. Бул
Бул Баткен жана Лейлек райондорунда. Уже 120-га барып калды окшойт. Тынымсыз иштеп атабыз, күнү түн иштеп атабыз. Зымдарды, баягы зымторлордун бардыгын өзүбүз чыгарып атабыз. Мурда Өзбекстандан сатып келип, Россиядан сатып келип, дагы башкалардан сатып келчү эле. Жок, андай эмес. Өткөндө Өзбекстандан бир партиясы сатып келген экен. Кара Сатимов, генерал Сатимов каякта турат? Заставада. Ошо генерал Сатимовдун артынан сатылып келген экен. Кайра ошо зымга өзүн отургузуп алып кууганмын, бар Өзбекстанга өткүзүп кел депчи. Бизде гана кылынат. Бизде азыр түрмөлөрдө полностью ушул зымторлорду эме кылып атышат, жасап атышат. Бүт түрмөлөрдө ошолорду жасап, ошолорду иш менен камсыз кылдык. Так, өзүбүздүн зымторлор менен тартып атабыз. Ануулай Камчыбек Ташиев бул чек ара көйгөйү чечүү оңой олтоң болбогонун, анын артында жылдап сүйлөшүүлөр уланганын билдирди. Анын ичинде алмашуу болгон аймактардын тургундары үчүн да турак жайын таштап кетүү кыйынга турганын туйганы менен аларга баардык керектүү шарттар түзүлүп жатканын кошумчалады. Ошондой эле чек арадагы кагылыштарда каза болгон жоокерлердин жакындарына, жарадар болгондорго мамлекет тарабынан колдоо болуп жатканын, чек арачылардын маяналары көбөйтүлүп, армияны күчтөндүрүүгө миллиарддаган акчалар жумшалып, куралдар алынганын белгиледи. Ануулай акыркы мезгилде саясий упай топтоо максатында ар кандай чагымчыл чакырыктарга үгүттөп жаткандарга алданбай, айын кептерден алыс болууга чакырды. Анан достук айлымды берип бердиңер, өрүгүм калып кетти, талым калып кетти деп атышат. Өрүктү, талды, керек болсо үйдү дагы курса болот. Жер эле болсо. Ошондой эле көчүрүлүп келген атуулдарыбыздын маселелерин чечүү максатында жалпысынан 300 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, анын ичинен Баткен район мамлекеттик администрациясына 225 миллион 500 миң сом, Лейлек район мамлекеттик администрациясына 73 миллион 500 миң сом акча бөлүнүп берилди. Акча каражаттары турак жайына жана бош участкаларына калган кошумча чарбалык курулуштарына жана бак дарактарына компенсация катары төлөп берүү үчүн бөлүндү. Бүгүнкү күнгө 75 жаранга 1 миллион сомдон компенсация төлөндү. Урматтуу туугандар, биз алар жөнү көчүрбөстөн баягы анча сарайын калып кетти, тандырын калып кетти, очогун калып кетти, ошолорду восстановить этип ал деп туруп, компенсация да колдун акчаларына бердик. Белгилей кетсек, ушул жылы Садыр Жапаров менен Эмомали Рахман 31 мартта Тажикстандын Коджент шаарында ратификациялык грамоталар менен алмашуу жөнүндө протоколго кол коюшкан. Бул документ алмашуу менен чек араны тактоодогу делимитация процесси толук бүткөн. Нурзат Көчүмкулова, Майрымбек Абдибилал уулу, Күндөмү жыйынтык программасы үчүн. Мына ушундай өзөктүү материалдар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Күндөмү жыйынтыктын акыркы кабарлары Регион телеканалынын социалдык тармактагы баракчаларына да жайгаштырылды. Студияда мен Азамат Абдиев болдум. Кайрадан бир аптадан соң амандыкта көрүшөлү.